Нарын облусунун Кочко районунун Богучу айылындагы жаңы мектептин курулушу ушул жылдын май айында бүтөт. Бул тууралуу архитектура, курулуш жана коммуникациялар министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, учурда объектинин даярдыгы 95% түзөт. Подрядтык уюм тарабынан имараттын ички жасалгалары жана айланасын көрктөндүрүү иштери аяктоодо. Жаңы мектеп 150 орунга эсептелген. Анын сметалык наркы 690 063 долларды түзөт. Бүгүнкү күнгө Саут өнүктүрүү фондунун насыялык каражатынын эсебинен 493 324 доллар каржыланды. Мектеп жаңы үлгүдө курулууда.